Şahmat kıyla kıldattıktı. Oylonu anan kadamga baruunu talap kılgan oyun. Fergana öğrenindögü ayrım çegara tilkelerde konuştardın kudum şahmat tahtayında jaygaşuusu 10 jıl ötsö da çeçilbey kele jatkan kırgız tajik çegara maselelerin tataldaştırıp kelet. Salматсызбы? Алдыда чегаралаш көйгөйлөрү арбын Фергана өрөөнүн байырлаган элдин 2023 жыл ичиндеги жашоо турмушун баяндап беребиз. Бир 50 да бала азыр ишсиз калды кертең. 5 метр. Кышмайын алды. Мургум келет энди илоожум жок да, энди заман качан кечпесе барабыз да. Ушул жерден кеткиңиз келбейт да, бешик окшогон жер. Кандайды бабы келе алмыйсыз да, кыйын, жүдө кыйын. Kanalda azayıp gitti, özümüzde ciddi attı. Şunaka mazak kılıyım. Şunaka bu sen bunarken de çekeradı, çiğnip geliyorsun. В основном мы согласовали по всей протяженности нашей госграницы. Мы действительно ближе к решению этих вопросов. Fergana öyrönü jeri berekelüü, eli jiş, çek araları katal aymak. 2023 yıl 15 milyondan aşuun eli bar öyrön üçün murdağı jıldarga salıştırmalı tınç, turuktuu jana alakalar jandangan jıl boldu. Arine, 2 jıl murdağı kanduu janjaldan soñ jabılgan Kırgız-Tajik çek arası 2023 yılı da açılbadı. Eki koñşu eldin ekonomikalık baylanıştarı jandangan jok. Соода сатык жүргүзүп, ары-бери тынымсыз каттаган чек аралаш айылдардын элине мындай жагдай кандай таасир этти? Соода начар азыр бойт аш. Мурдагыдай эмес да. Азыр машетте күндүзү бетте бир неме деле, майда магазиндер бар, элдер келип турчу да, столовой, чайхана, мынайда таксилер иштечү да, жол ачык убакта. А бетте мурда тажиктардын жолу ачык болгон убакта, эки граница келиш турган убакта машетте спринтер айдаган 100-те 150 адам тирикчилик кылат эле. Манетте жүктү алып келдим, манеттен артып Казакстан, Кыргызстан. Мана 150 да бала азыр ишсиз калды бетте. Көбү машинасын сатып Россияга кетти, көрүнгөн жерде жүрөт да. Ачык келе элем. Ачык шарсоо деген мен унда. А мен төстөй болмош мен унда. Бөлүшөнүм абай арка, мен мен унда иго аркыл мейрам, мен бакча амбо шо аркыл байги умерам. Бор жүрөм мейрам, үнчү савдо мешим мен Bozor seşambi, bozor bolu, molu anımda meşhur savdo. Savdo hom nak meşhur. Kırgızo kilento hom muy bu mu ya. Kilento hom moşun kilentoy nak bu da me onda. Nak, mana moya mamlı hoy nak ne kudin var hoya mana mamlı hoy nak kır. Kırdor tez bu. 2023 жылдын экинчи жарымынан баштап Кыргыз-Тажик чек арасын чечүү боюнча сүйлөшүүлөр тездеди. Байкоочулар соңку жылы чек арада бир да чыркатталбаганын эки тараптуу сүйлөшүүлөрдүн натыйжасы деп сыпатташат. Делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча эки тараптуу комиссия жыл ичи 100 чакырымдан ашуун чек ара сызыгы такталганын расмий билдирди. 12 декабрда Кыргызстан менен Тажикстандын өкмөттүк делегацияларынын тең төрагалары Камчыбек Ташиев менен Саймумин Ятимов Баткен шаарында жолугушканда Кыргыз-Тажик чек арасынын 90% макулдашылганын жарыялашты. Мы продвинулись на более 120 км, согласовали эти вопросы принципиально. Мы действительно ближе к решению этих вопросов. В основном мы согласовали по всей протяженности нашей госграницы более 90%. Мы в данный момент почти что завершили все спорные какие вопросы. Кыргыз-Тажик чек арасы качан ачылат деп турган кезде Кыргыз-Өзбек чек арасынан өтүү 2023 жылы кыйла жеңилдеди. Бул жылы бир катар чек ара бекеттери кайрадан ачылып иштей баштаса, 1 сентябрдан тартып Кыргызстан менен Өзбекстандын жарандары чек арадан ID карта менен өтүүгө жол ачылды. Шунака мазак кылып, шунака кылсам болар экен да чек арада сүйүнүп келиптир. Yolumuzu yakın kılışıp koydu. Hamma karındaşlar, cigerler, hamması uşağda. Körgeni varıp durup biz Hudayga şükür. Madaniyat bilen hem aylanıp utarıdık kıynalı. O cellavat tamamla. Çegara jabık turganda anın iki tarafına kattaş jaşagandar üçün günümdük turmuş kıyla kıyınçılık jaratat. Alardın arasında Abıtjan Kurbanov'tun üy bülösü bar.
Özbekistan'da tuğulup er jetken Navaycı Kırgız jarandığını alıp, uçurda Batkendin Çekaradağı Bürgöndü aylında jaşayt. Çekaradağı men olsun üygülüme jakın. Anan el dar aybay jaqsı. Komşularım aybay jaqsı adamdar. Şülerden kepkiniz kelbeytti. Beşik oqtagan jer. Үй бүлөсү менен нан жаап, тирикчилик кылган Абытжан Курбанов Өзбекстандын Рыштан шаарынан болот. Жубайы Наргиза Төрөканова Оштун Кара Суу районунан. 2015 жылы эки өлкөгө көпүрө болгон бул бүлө катуу сыноодон өтүптүр. 2015 жылдары паспортка түшүп, кайра жолдор жабылып калып, менки Өзбекстан паспорт чыга албай калган. Ошондо аябай корккомун, баягы шу менен ажырашып кете албайм экен деп. Кийин анан жолдорду издеп, анан бул сураштырып, ЗАГС менен көрсөтүп өтсө болчу экен. Андай шарт, муну билген эмеспиз, аябай кыйналганбыз. Азыр бир жума, эки жумада эме турабыз. Тез-тез эле барып келип турабыз. Анан үйгө арбаса кириштан арып ойноп келебиз. Чек арадан өтүү жеңилдегени Өзбекстандын дагы бир карапайым тургуну үчүн жаңы мүмкүнчүлүк ачкан. Абдурашид Юсупов эми Орусияга эмес, Кыргызстандын чек арадагы Бүргөндү айылына келип иштеп кетет. Ал жашаган Рыштан шаары бул айылдан 6 чакырым эле алыс турат. Эми ал күн сайын 2-3 жолу да чек арадан өтө алат. 39 жаштагы Абдурашид Кыргызстанда автоунаа оңдоочу жайда иштейт. Кем 4000 километр, 5000 километр Россияга барып ишлегандан битте ысык соогу болот, туй болот, мааракка болот, башка болот. Биттен келе алмайсыз. Йо плюс болмайды, йо бир ойлугуңузду алмаган болот, йо бир кандайдыр бабы келе алмайсыз, кыйын, жүдө кыйын. Йо бир дастан карыз алыш керек, башка кылыш керек, срочный жерге келе алмайсыз деген. Фергана өрөөнүнүн эли чек арадагы тоскоолдуктардан сырткары мезгил-мезгили менен суу таңкыстыгынан жапа чегип келет. 2023 жыл дыйкандар үчүн оор сыноо болду. Дарыялардагы суу тартылып, берекелүү өрөөндүн айрым райондорунда эгин талаалар толук менен күйүп кетти. Гандым кошлан, дусат яксыз пинжо кило кала керсен. Лалмышу. Ак дулинге карбамиз кошун зидим, омна шу суук терек манакы пажаршу. Имсо хич имсо кадет мошо келем замина. Суу тартыштыгынан Тажикстандын Согди облусунун айрым дыйкандары түшүмсүз калды. Бул райондор сууну Кыргызстандан алат. Суу таңкыстыгы апрель-май айларына туура келген. Кургакчылыктан Баткен облусунун дыйкандары да жапа чекти. Каналда азайып кетти, өзүбүзгө жетпей атты. Кайсы мезгилде эсиңиз? Март-апрель. Март-апрелде ушундай тартыш болот. Дарья өзөндөгү суунун тартылганы жана эгин талаалардын аянтынын кеңейиши жер астындагы суулардын да көлөмүнө таасир этип жатыптыр. Өзбекстанда суу тартыш райондордо кудук казып, насос менен суу сордуруу кеңири колдонулган ыкма. Өзбекстандын Багдад районунун тургуну соңку жылдары казылган кудуктар бир жылга жетпей какшып калганын айтууда. Биринчи ишти башлаган пайтымда, мисал, битте насосду көлөп, спет кылып, эгесине тапшырганымыздан кийин, 3 yılga cevap değerlik. 3 yılga çeşitli uğraldı nasıl olsun. Hazır bir gün gelme yerilme yapız. Çünkü bir hafta önce de yani hava zorluğu yaptı. Bir yılda hikmetlik bilin yaptı. Bitti ise şu. Su kemiği bitti ya su. Дарыялардагы жана жер астындагы суунун корунун азайышын адистер климаттын өзгөрүүсү менен түшүндүрүп, келечекте абал мындан да оорлошорун эскертишет. Андыктан сууну эффективдүү бөлүштүрүү жана пайдалануу үчүн ирригациялык жаңы ыкмалар зарыл. В связи с кризисом глобального потепления, сотрудничество для поддержания надлежащего состояния ирригационной системы, порядка и обоюдного согласия и выполнение договоренности водопользований необходимо на каждом этапе и на каждом водном источнике. А самое главное, это должно происходить своевременно. Адистер Фергана өрөнүндө өлкөлөр оволу сууну пайдалануунун бирдиктүү эрежелерин түзүүсү зарыл экенин белгилешет. Улуттар уюму 2050 жылга карай сууну керектөөчүлөр 40% өсүп, климаттын өзгөрүүсүнүн кесепети оор болорун эскертишет.
Ошентип Фергана өрөөнүнүн көп улуттуу элинин тыгыз алака катышы түрдүү чектөө, тоскоолдуктарга дуушар болууда. Эзилтен бери камыр жумур болуп аралашып кеткен өрөөндүн эли топуктуу жана сабырдуу. Алардын алака катышын жабык чек араларда токтото албай турганы шексиз. 5 метр. Шунай алды жол, шунай уже кенче ам өтүп барат деле, уже чан мен токтотуп койдум, карап калдым. Өтпөгөн депчи. 2023 жылдын октябрь айында Лейлик районундагы кыргыз-тажик чек арасына жакын интернационал айылында баш кошкон эки жаш Жавланбек менен Зилола үйлөнүү той болгон күнү батаны жол жээгинде алышкан. Биз Закстан барсак эле алар уже жолдун моюнда экен. Барып кутушкан экен, анан биз кенжегинен бардык. Алар батасын беришти бизге. Чек аранын бери жагында аркы тараптагы ата-энесин 3-4 жылдап көрөй элек адамдар бар. Алардын бири тойдун ээси Оножан Мирбабаева. Тажикстанда туулуп өскөн эне Кыргызстанга мындан 20 жыл мурда келин болуп келген. Ал Тажикстандагы төркүнүнө 4 жылдан бери каттай элек. Оргум келет, энди иложум жок да, энди заман качан тынч болсо барабыз да. Кудай кааласа мына жакшы болсо, тынч болсо барабыз да. Атам энди давлат ишинде иштейт, улугам катыйбыз үчүн. Эки коңшу өлкөнүн элин бириктирген мындай үй-бүлөлөр Фергана өрөөнүндөгү чек аралаш айылдарда көп кездешет. Алар чек ара жабылса кайгырып, жакындарын көрө албай калса, чек ара ачылса кубанып, той топурга жамандык жакшылыкка жөнөп калышат. Биз бул жыл жыйынтык макалада 2023 жылы Фергана өрөөнүнүн чек арага жакын аймактарында жашаган элдин жашоо турмушу тууралуу азын-оолак баяндап бердик. Жаңы 2024 жыл кошуна өлкөлөр ортосундагы мамиле жакшы жакка өзгөрүп, аны менен бирге ажайып Фергана өрөөнү бейпил турмуштун кучагына бөлүнөт деп үмүт кылабыз.